Интерпол тарабынан жарыяланган. Саламатсыздарбы! Биз ушул Билим берүү жана илим министрлиги тарабынан балдар өспүрүмдөр борборунун жарыялаган «Жашыл бакча багбаны жана шаардагы жашыл балкондор» аттуу сынагына биз катышып келе жатабыз. Менин атым Макаева Айгерим Таалайбековна. Кемин районуна караштуу Чың Коргон айылынан география мугалими болуп эмгектенип келем. Жана менин окуучуларым, сегизинчи, төртүнчү жана экинчи класстын окуучулары катышып, мына ушундай жашылча жемиштерди биргеликте өстүрүп, мөмөсүн бүгүнкү күндө алдык. Жана бул жемиштерге табигый жер семирткичтерди себүү менен, сугаруу менен, ушундай табигый жол менен алынган жемиштер болуп эсептелинет. Жана ушул сынакка катышуу менен биргеликте менин окуучуларым ушул эмгек ден соолугун чыңдоого жана ушул Кыргыз Республикасынын, өлкөбүздүн экономикасына салым кошуу, кошумча киреше табуу менен ата энелерге жардам берүү максатында ушул ишке ашып келе жатат. Ушул борбордун уюштуруучуларына чоң ыраазычылык билдирип келебиз жана мындан ары дагы биргеликте иштешкенге биз даярбыз жана кубанычтабыз. Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар, урматтуу кыргызстандыктар, жалпы сынактын катышуучулары, окуучулар жана мугалимдер! Сиздер менен эфир аркылуу көрүшүп турганыма кубанычтамын. Биз 2024-жылдын 7-майында Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин Республикалык экология, жерин таануу жана туризм боюнча балдар өспүрүмдөр борбору тарабынан «Шаардагы жашыл балкондор жана жашыл бакча багбан» аттуу номинацияда сынак жарыялаганбыз. Ошол сынактын катышуучуларынын мына жыйынтыктоо убактысы дагы жакындап калды. Азыр болсо презентацияга даярдоо үчүн катышуучулардын мындай бир даярдыгын текшерүүгө биз чакырып атабыз конкурсанттардын. Участниктер болсо өздөрүнүн окуучулары менен биргеликте ушул конкурска катышып атат. Алардын жетекчилеринин бири мына Кемин районунун кайсы мектеби эле? Казакбаев атындагы. Кемин районунун Казакбаев атындагы жалпы билим берүү мектебинин мугалими, география мугалими бизге катышып жатат. Булар башынан баштап эле топуракты кантип даярдады, кантип сугарды, кантип өстүрдү, ошонун баарын жарыялап келатышат. Органикалык таза заттар менен бүгүнкү күндө мына уруктарын алгандан баштап топурагынан бери бизге көрсөтүп, анан бүгүнкү күндө моундай балдардын, сиздерде дагы кичинекей балдар бардыр, ушул экинчи класс, төртүнчү класс, сегизинчи класс балдары ушундай продукцияларды мына бизге органикалык таза заттар менен, эгер буларды текшерсеңиздер, экспертизадан таза заттар чыгат, эч кандай курамында химикалык пестицидтер, азот, андай мындайлар кездешпеген, бул таза азыктар менен деп биз ишенип турабыз. Кудай буюрса, лабораторияга да жиберебиз. Анан экинчи маселе: Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин балдар өспүрүмдөр борборуна демөөрчү катары чогуу иштешип жаткан, бизге ушул элибизге деги эле бир жакшы жагы менен ата мекендик бир өндүрүш продукциясын чыгарып жаткан бизде Реал Органик мындай атайын компания бар. Ушул компания тарабынан ушул конкурсанттарга мындай эмелерди биз таратып атабыз, иштешип жатабыз. Кудай буюрса, бул жалпы эле Кыргыз Республикасынын аймагындагы дыйкандарга, жер менен иштеген биздин жалпыбызга эле бул кызыктар болгон адамдардын баарына керектүү болгон маалымат. Ошондуктан ушуга бир көңүл буруңуздарды суранабыз. Реал Органик деген айтып берүүчү нерсе концентраттар, таза сыгындылардан алынган концентраттар. Бул жакта бизди каяктан табасыздар? Инстаграм, Ютуб, Фейсбук жана башка соцсеттер аркылуу, каналдар аркылуу Реал Органик деп издесеңиздер, биздин толук маалыматтарыбыз чыгат, ал жакта иштешкен группаларыбыз чыгат. 100% комплекстүү органикалык жер семирткичтер менен өндүрүүгө арналган мындай концентраттарды биз дыйкандарыбызга рассрочка менен дагы берип атабыз. Мындай сыноо, өзүбүз да сыноолорду жүргүзүп атабыз, жакшы эффекттерин берип атат. Кудай буюрса, демөөрчү катары бул Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигинин балдар өспүрүмдөр борборунун сынагына. Таратып берүүгө Реал Органик группа өзүнүн ушундай продукцияларын берип жатат. Мындай күбөлүгү бар, тастыкталган Айыл чарба министрлигинин мына Кыргыз Республикасынын суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү, өнөр жай министрлиги тарабынан бекитилген күбөлүгү бар, атайын сертификаты бар, сертификат менен иштейт, мына сертификаттары бар, тастыкталган маалыматтары бар. Ошондуктан кызыгып, ал жака кирип, ушундай отчеттор менен жана жерди байытууга, топуракты тазалоого жана өсүмдүктүн өзүн тазалоого химиялык баягы аммофос жана башка заттарды сиздер издебестен бизге байланышсаңыздар, бизде ушундай атайын төрт беш түрдөн турган ушундай продукцияларыбыз бар. Байланышсаңыздар, кудай буюрса, ар бир региондордо биздин өзүбүздүн өкүлдөрүбүз бар, ошол өкүлдөрүбүз аркылуу сиздерге жеткирип беребиз.